аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мэрим Асаналы. Евразиялык экономикалык биримдикке киргенден кийин Кыргызстан Казакстанга жасаган экспорттун көлөмү 2 эсеге төмөндөгөн. Эгер ишкерлер 2014 жылы коңшу мамлекеттин базарларына өз товарлардын 340 миллион долларга сатышса, 2015 жылы бул көрсөткүч 150 миллионго түшүп кеткен. Ишкерлер биримдиги муну дүйнөлүк каачылык менен байланыштырышууда. Ал эми ишкерлер экономикалык союзга киргенге чейин өкмөт тарабынан пландардын иштелип чыкпагандыгын көрүшүүдө. Кыргызстандын евразиялык экономикалык биримдикке киргенине жарым жыл болду. Берилген убадаларга ылайык, бирдиктүү мейкиндикке кирүү менен ишкерлердин алдында ЕАЭП'тин мейкиндиги тагыраак айтканда 180 миллион калкы бар рынокко жол ачылмак. Открыли границы таможенные между нашими странами. Биздин өлкөлөрүбүздүн ортосундагы чек ара ачылды. Мындай кадам ортообуздагы болуп жаткан соода саттыкты жандандырганга жардам берет. Макулдашуунун шарттарын аткаруу менен бирге биз алдыга жылып, жакшы жыйынтыкка ээ болобуз деп ишенемин. Результаты положительные этого всего дела. Деди Казакстандын президенти чек аралардын ачуу аземинде. Бирок жыйынтык биз күткөндөй болгон жок. Фермерлер зыян тартышууда, дейт Асылбек Эмилбаев. Бул киши 6 жылдан ашык убакыттан бери майда жана ири мүйүздүү малды өстүрөт. ЕАЭП'ке кирердин алдында ал экспорт жасоо максатында өз чарбачылыгын кеңейткен. Тилекке каршы этти эч кайда алып чыга албай калды. Анын бизнеси токтоду. Өзүңөр билесиңер, азыр тоют кымбат. Эт өтпөй калды, мал да көбөйүп кетти. Азыр чынын айтканда эмне кыларыбызды билбей калдык. Таможенный союзга киргенден кийин бийликтегилер айтышкан, экспортко жол ачылат деп айтышты эле, бирок азыр эч кандай жылыш көргөн жокпуз. Дейт Асылбек Эмилбаев. Этти ЕАЭП мамлекеттерине экспорттоонун бирден бир тоскоолдугу малдардын идентификациясынын жана сапат сертификасы жок экендиги болууда. Бул көйгөйдү чечүү үчүн учурда айыл чарба министрлиги өз ишин күчөтүүдө. Добились того, что у нас две лаборатории на юге. Эки лаборатория салынышына биз жетиштик. Бирөө Бишкекте, экинчиси Түштүктө. Сертификат берип жаткан лабораториялар иштеп жатат. Малга жана сельхоз продукцияларын сертификациялоодон өткөрүшөт. Чек аранын ачпай жаткандыгынын эң башкы себеби малды идентификациялогон эмес. Сельхоз животных не идентифицировали. Деп түшүндүрдү мал чарбачылыгы жана ветеринария башкармалыгынын начальниги Сулайман Мамаев. Малдарды идентификациялоо иш чараларын 60 миллион доллар жумшоо пландалган. Бул каражат Польша, Казакстан жана Орусия мамлекеттери тарабынан каржыланмак. Бирок Казакстан каражатты бөлүүнү кечеңдетүүдө. Ошондуктан процессти ылдамдатуу максатында депутаттар ал каражатты республикалык бюджеттен бөлүү мүмкүнчүлүгүн караштырышууда. Өкмөт убада берген былтыр 1 ноябрда бул жумушту баштоо боюнча. Ошо идентификация боюнча дагы бүгүнкү күндө эмне үчүн баалар өсүп атат мамлекетибизде? Мал көбөйдү. Рынокко чыга албай атабыз. Биз талаптарга, Евразиянын да талаптарына жооп бере албай атабыз бүгүнкү күндө. Эмне үчүн? Өкмөт убагында жогорку кеңеш кабыл алган мыйзам боюнча жумушту жүргүзгөн жок. Дейт жогорку кеңештин спикери Асылбек Жээнбеков. Өлкө евразиялык экономикалык биримдикке эч кандай даярдыксыз киргендигин айтат экономист Искендер Шашеев. Мисалга, Казакстанда алдыңкы техникалык жабдуулар менен камсыздалган ветеринардык көзөмөлдөөнүн заманбап лабораториясы бар. Анда малдын ооруганын же оорубагандыгын, ага вакцина жасалгандыгын ыкчам аныктай алат. Ал эми Кыргызстанда бүгүнкү стандартка жооп берген лаборатория жок. Жыйынтыгында биздин өлкө Казакстандан эт, ун жана башка бардык казыктар эч тоскоолдуксуз агып кирүүдө. Ал эми биздин тамак аштарыбыз казак базарына кире албай жатат. Евразиялык экономикалык биримдикке киргенден кийин эле чек ара ачылып, жакшы соода саттык башталары бул чоң күткөндүк болду. А бирок киргенден кийин жолтоолор жоголгон жок. Көптөгөн экономисттер айткандай эле техникалык регламенттер кабыл алынгандан кийинки эң башкы жолтоо бул сертификациялоо борборлору болду. Бизде мындай борборлор жок. Бизде ишкерлердин продукциялары чек арадагы болгон лаборатория анализдерден өтпөй калып, товарлардын өткөрбөнүн негизи болууда. Дейт экономист.
Сертификациялоо процесси кымбатка турат. Муну ар бир өңдүрүүчү эле жасай албайт. Эл аралык сертификат алуу үчүн орточо эсеп менен $17,000 жумшала тургандыгы белгилүү. EIF'тин регламенти боюнча сүт жана кондитердик азыктардын коопсуздугун камсыз кылуу үчүн 30'дан $100,000 чейин бериш керек. Учурда өлкө мындай сертификаты бар 8 гана ишкана бар. Бул ишканалар гана EIF'ке кирген мамлекеттердин рыногуна өз товарларын экспорттой алышат. Көйгөйлөр чечилүүдө. Февраль айында казактарды чакырып жатабыз. Рейстерге дагы 6 ишкананы киргизүүнү сунуштайбыз. 4 сүт азыктар, 1 эт жана 1 балык чыгарып иштөө ишкана. Эгер алар макул болсо, кошулуп калат. Баш тартса, анда сыртта калышат. Аталган 6 ишканага биз консультациялык жардам көрсөтүп жатабыз. Учурда аябай дарыдан жатышат. Документтерди толуктап, товарлардын сапатын жакшыртууда. Убакыт сайын башка ишканаларга жардам берүүгө аракеттенебиз. Мы там всё объясняем. Дейт ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын башчысы Алмаз Шаршымбеков. Эл өкүлү Дастан Бекешев, казак тараптар өз өңдүрүүчүлөрүнө жагымдуу шарттарды түзүү максатында кыргыз өңдүрүүчүлөрүнө жасалма тоскоолдуктар жасап атышат деп эсептейт. Казакская сторона, естественно, будет. Биздин сүт алардын базарында сатылуусуна Казакстан тарап албетте жол тоолушат. Келген эксперттерде, лабораторияларда туура эмес, дагы башка себептерди табышат. Ошондуктан биз айыл чарба министрлиги аркылуу өзүбүздүн эксперттерди кошуп беришибиз абзел. Керек болсо дагы бир изилдөө өткөрүү керек. Дейт Бекешев. Кыйынчылыкты бүгүнкү күнү ун чыгаруучу тармак да тартууда. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке кирип, бажы тоскоолдуктары алынып салынгандан кийин дүкөндөргө Казакстандан келген арзан ундар толуп кетти. Анткени Казакстанда өндүрүшкө мамлекет субсидияларды берет жана салыктар бир топ төмөн. Казакстан өз учурунда айыл чарбачылыкка дотацияларды көп берген. Ошондуктан биздин айыл чарба продукцияга конкуренция түзүү өтө кыйын болууда. Себеби ал жакта мамлекет жакшы колдоо көрсөткөн. Ошондуктан айыл чарба продукцияларынын баасы төмөн. Айрыкча шекер, ун, буудай. Бул биздикилер үчүн жолтоо. Бизде Казакстандай сыяктуу дотациялар жок. Ошондуктан оор болууда. Дейт экономист Искендер Шаршекеев. Ун чыгаруучулар атаандаштык кудуретин жоготууда, кээ бир заводдор жабылууда, анткени алардын продукциясына талап жок. Бир нече миң кыргызстандыктар жумуш орундарынан ажырашты. Ошондуктан өндүрүүчүлөр данга болгон кошумча нарк салыгын алып салуунун суранышууда. Бул ундун наркын 12% төмөндөтүүгө мүмкүндүк бермекчи. Эгер биз бул тармакты колдой албасак, тармакты жоготуп алабыз. Сатылыш базарында жоготобуз. Бул чоң көйгөй, бардыгы билет. Өстүрүү аябай оор, бирок сатып өткөрүү бул негизги суроо. Дейт дыйкан чарбасынын жетекчиси Виктор Самсонов. Бардык оптимисттик алдын ала айтууларга карабастан, учурда Кыргызстан Казакстанга жасаган экспорт 2 эсе төмөндөгөн. Мамлекет бажы кызматынан экономисттер маалыматына ылайык, эгер атамекендик өндүрүүчүлөр 2014 жылы коңшулаган мамлекеттин базарына $340 миллион товар сатышса, ал эми 2015 жылы бул көрсөткүч $150 миллионго чейин төмөндөгөн. Жаңы базарда биз үчүн ачылган жок. Бул алгач көйгөй. Экинчиден соода сатык төмөндөдү. Оппоненттерден биз көптөгөн далилдерди укканбыз. Бажы биримдиктен тышкары мамлекеттерден импорт. Биз Евразиялык экономикалык биримдикке кирген өлкөлөргө товарларыбызды импорттоо мүмкүнчүлүгүбүздү чектеп калабыз. Мисалы үчүн Кытайга. Ушундай көрүнүш болду. Конкуренциялык мүмкүнчүлүк төмөндөдү. Баалар түштү. Сапат конкуренциясы өштү. Негизинен Кыргызстандын экономикасынын конкуренция мүмкүнчүлүгү төмөндөдү. Дейт экономист Эмиль Умиталиев. Ошол эле мезгилде экономика илимдеринин доктору Жумакадыр Акинеев ЭАЭПке кирүүнүн терс жактарын караганда оң жактары көп экендигине ишенет. 6 айлык мөөнөт бул бир бүтүм чыгарууга негиз болгон мөөнөт эмес. Ал эми экспорттун көлөмүнүн түшүп кетишин дүйнөлүк каачылык менен байланыштырышат. Мы вступили в Евразийский экономический союз как раз в разгар кризиса. Кыргызстан Альянска дүйнөлүк кризистин чак түшүндө кошулду. Жана регионалдык даражада Альянстын негизги өлкөсү Орусияга санкциялар колдонулуп жатканда. Мунун баары терс таасир берди. Чукул оң таасирдин ордуна кризиске кабылып, сом девальвацияланды. Бүгүнкү күндө баалар Казакстанда да, Орусияда да түштү. Биздин ишкерлердин көбү товарларды алып баруу же алып барбоону ойлонушууда. Жакынкы Казакстанда деле баалар биздикине караганда төмөн. Бизге жаңы базарларды ачуу керек. А негизинен Евразиялык экономикалык биримдикке кошулганыбызга мен оң көз караштамын. Вступление Евразес это
очень положительно. Дейт ал. Жаңы көйгөйлөрдүн чыгышы менен бир катар экономисттер Кыргызстандын ЭАЭП'тин курамынан чыгып, дүйнөлүк соода уюмуна кирген мамлекеттер менен кызматташууну бекемдөө зарыл деп эсептешет. Бул саясий чечим бүгүнкү күндө даана көрүнүп калды. Дискуссиянын кээ бир катышуучуларын бажы биримдигинен чыгуу сунушуна биз кулак салышыбыз керек. Бул саясий көз караш менен мындай кадам тез арада реалдуу боло албайт. Азырынча бардык минустарды азайтып минимумга келтирүү керек. Учурда шарттарга жараша экономиканы жана соода сатыкты диверсификациялоо керек. Бул тууралуу көптөгөн идея, проекттер узак жылдардан бери айтылып келүүдө. Эчтеке кайрадан ойлоп табуу кереги жок. Биринчи ирет, жол инфраструктурасы, темир жол жана аба жолдорун диверсификациялоо зарыл. Бул үчүн көптөгөн акча да кереги жок. Ачык аба жолдор саясатын жүргүзүшүбүз керек. Инвестициялык климатты түзүүдө тартиби менен иш жүрүшү абзел. Деп эсептейт коомдук ишмер Эмил Үмөталиев. Бардык минустарды минималдаштыруу үчүн бизнес түзүмдөрүнө өкмөткө болгон нааразычылыгын күчөтпөө керек. Лабораториялар куруу, техникалык регламент киргизүү процессин активдештирүү зарыл. Ал эми өңдүрүүчүлөр атамекендик товарга чек араларда толук кандуу ачуу өкмөттүн гана иши эмес экендигин, ошол иш гана ээлерин өздөрүнүн колунда экендигин эстерине чыгарышпаса, алар стандартка ылайык иштеп сандан сапатка өтүшү керек. Анткени атамекендик продукция чет өлкөлөрдүн базарларына чоң талап менен мурдатан бери колдонулуп келүүдө. Материалды атайын айда бул пиар үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.